экс депутат бүтүн кыргызстан партиясынын мүчөсү орозайым нарматова москва шаарынан кармалды бул тууралуу клобко нарматованын жакындары тастыкташты ал эми ички иштер министрлиги жана тиешелүү органдар азырынча маалымат бере элек нарматова мурдараак өзүнүн фейсбугунда пост жазып бул дүйнөнүн ыпластыгынан саткынчылыгынан коркоктугунан жана адамдык абийирин кечип койгонунан тажадым деп билдирген болчу анда эмесе ошол өзү жазган акыркы постун окуп беребиз кадырман кыргыз элимден менин жетимиш бир жаштагы атама кайрат тилеп болуп уул кыз болуп берүүңүздөрдү суранам анткени атамдын жалгыз уулу мындан бир жыл мурда миграция турмушунда жүрөгү ооруп каза болгон апам да мындан үч жыл мурда чын дүйнөгө сапар алган атамдын ден соолугун каратып жүрдүм эле москвада тилекке каршы кыргызстандагы адилетсиздикке унчукпай карап олтура албадым абийирим чыдаган жок өз оокатымды кылып жыргап куунап жүрө берсем болмок бирок мен үчүн чындык баарынан бийик турат менин жүрөгүм намысым абийирим чыдаган жок унчукпай олтурганга мага бийлигинин да байлыгынын да кереги жок мага тек гана мамлекетибиздин жаркын келечеги керек өлсөм апамдын жанына барам анткени апам жок бир тууганым жок бул дүйнө ансыз деле мага тозок болуп калган апамды эстеген сайын эзилем жашағым деле келчү эмес себеби эне орды орду толгус жоготуу экенин үч жылдан бери сезіп келем ошондуктан эч қачан, мен тууралуу жаман ойго барбаңыздар кызматка же акчага қол болсом башкача жашоо тандамакмын президенттин иниси чакырганда бармакмын кызматташууга менин мандатымды алып койгондо да агам өлгөндө камаганда да кайгырган эмесмин анткени жакыныңды жоготуудан өткөн кайгы жок менин суранычым кудай жанымды алса апамдын жайына жакын коюңуздар мен кайра апамдын кучагында азыр жашап жүргөндөн да тирүүрөөк бактылуураак болом бул дүйнөнүн ыпластыгынан саткынчылыгынан коркоктугунан жана адамдык абийирин кечип койгонунан тажадым аллах жалгыз ал ар дайым чындык тарапта ушундай учурда да эч кимди каргабайм эч кимди күнөөлөбөйм анткени менин тандоом апам айткандай башыма кылыч келип турса да чындыкты болду сиздерди ойго салган санаага салган чыканактай кызыңыздар орозо айымдан акыркы кат орозо айым нарматова боюнча баягы сиздер ойлойт окшойсуздар да эл журт ушу журналисттер президент отуруп алып эле тигини кама муну кама деп эле отурат деп мен ушунун орозо айым нарматова да мага убагында иштеген көп жардам берген анан мен ушул кыздын критикалаганына ушу чүкөдөй кызга мен эрегишет белем өзүңүздөр деле мындай анализ жасап ойлоп көрсөңүздөр эми мен баламды бір чырата тебелеп кеткен адамды деле кечирип койгонмун кой эми бул кудайдын кырсыгы экен депчи анан ушул кызга теңелет белем мен тескерисинче мвдга чалып айттым мен муну кеч билдим айтып калышты ушинтип дегенди камап анан анан мвдга а эми кылмышы эмне экен десек баягы чакырыктары бар дейт көтөрүлгүлө анан намыстуу жигиттер барсыңарбы эмне жатасыңар деп эле чыкырууларды кылып атат анан биз чыкырып сурайлы деп атабыз дейт а мен айттым ай сурап анан кое бербе эми чыгарып коелу дей элегиле камабагыла эми аны деп анан кийин мен ошону кайра ошол россияга учуруп ийишине мен түрткү болгомн